Эгерде «вы» предлогу мужской роддун этегине эч кандай окончание кошпосо, анда «га» деген мүчөнү берет. Мисалы үчүн, я иду в университет, мен университетке баратам. Ал эми «е» деген окончание кошо турган болсо, анда «де» же болбосо «та» деген мүчөнү берет. Мисалы үчүн, я сейчас в университете, мен азыр университеттемин. Я иду в банк, мен банкка баратам. Банк деген сөз мужской роддо, этегине эч кандай окончание кошпойт, ошондо «га» деген мүчөнү берет кыргыз тилинде. Я иду сейчас в банк, мен азыр банкка баратам. Я сегодня был в банке, мен бүгүн банкта болдум. В банке десек, демек, банкта, ал эми в банк дей турган болсок, анда банкка болот да, ошондо банкка баратам. Я сейчас схожу в магазин, мен азыр магазинге барып келем. Я сейчас в магазине, мен азыр магазиндемин. Достор, эми сиздер сөзсүз комментарийге калтыра кетиңиздер. Я иду сейчас в офис, мен азыр офиске баратам десек, окончаниясы кандай болот? Я сейчас в офис, мен азыр офистемин десек, окончаниясы кандай болот? Сөзсүз комментарийге калтыра кетиңиздер.